Assalomu alaykum do'stlar. Sizler Takkabar YouTube kanalım ko'rib otasizlar. Bugün 13-noyabr, bugün ishenbi. Bugün ishenbi gündün unaqlarning baalarin ko'rgazmak uchun biz menen bo'lingizlar oyog'ina chein. Biz kuni-kuni yangi videolarni tartib kirgizamiz. Andiqdan podpisatsiya knopkasini bosganda unutmangizlar. Oshondoy ele like basib o'tingizlar. Kanalın ösüşünü çoğun jardam bergen bolosuzdar. Bugün jalan Odyssey jana Honda Stream'di tartaos biz menen ayağına çeyin. Üzbey görüngüzdür. Tek başta versek Honda Stream. Abiyom 1.7 2001-ci yılı iken bir jet abiyomda aytılış bası 5800 dolar. Lugu barken üstünde kışkı rezinada. İçin tartayın desem pek. Ucakta ak tüste ögü Stream 2002 yılı 2 abiyomdokken 6100 dolar. Özünüzdür görgün nomerge çalasızlar. İçki salon kara. Так, iki Odyssey turat. Оң жагынан баштасак. 2000-чи жылкы 2-3 объёмдо айтылыш басы 7200 доллар. 4 VD üstünde люк бар. На багажнике бар. Кышкы резинада экен. Кышкы резинада, анын жанында эле түсү ак. Odyssey. Так. 2003-чү жылкы объёму 2-3 6000 доллар деп отур. Ушул номерге чала бересиздер. Bek. Odyssey izlegendir üçün naliçkale kançağa düşüp beres? 5800 göre düşüp beretken anlıktan izlegendir bolso. Tak, serebristi streamdi görülü 2003-чү жылкы 1.7 объёмдо баасы 5700 доллар. Номери бар экен, телефон номери. Чаласыздар. Ички салону кара. Так, бул жакта ак Odyssey турат. 2002-чи жылкы 2-3 объёмдо 6300 сурооттур. Телефон номери бар экен, ошол номеринге чала бересиздер. Жаккан болсо, баасын сүйлөшөсүздөр. Bek
Так что мен катарлаш дагы бир ак стрим турат, Honda Stream. Эки миң бешинчи жылкы экен, 1.7 объемдо. Эко режим бар, черный салон. Так, 6900 доллар дейт. Стрим абсолют. Чебек. Дагы бир ак турат. Эки миң төртүнчү жылкы эки объемдо экен бул. Так, 6800 доллар экен, 6800 сурап аттыр. Так, телефон номерлери бар экен, эки номери бар. Чипбек. Так, Honda Odyssey. Так, абсолют. Кара көк түстөгү 2003 жылкы 2-3 объем экен. Так, краскасы родная экен. 7900 сурап аттыр. Телефон номерлери бар экен. Көргөн номерге чала бересиздер. Honda Odyssey издегендерге. Бул жакта дагы бир ак Odyssey турат. Так, 2000-чи жылкы экен, автомат 3 объемдо экен. Айтылыш баасы 6200 доллар. 2002 дедиң, э? Так, телефону бар экен. 3 объемдо. Так, Honda Odyssey'лердин көбүнчө 3 объему бааланат. Баасы да бир аз кымбат болот. 2-3 объемге караганда. Үч объемдогу Odyssey издегендер үчүн. Так, муну тарта кетелик. Так, 2000-чи жылкы объем 3. 6800 доллар дейт. Номери, телефону бар экен. Ичин тарта кетели. Эмне номери жокпу, э? Машинанын номери да. Эй. Жок. Алмашуу жолдору бар. Жок, алмашуу. Наличка эле. Только наличка. Бир аз түшүп бересиздер. Түшөт обязательно. Бир аз түшүп берем дейт. Так, могу акты тарталчы. 2001 жылкы 3 объемдо экен. 6800 доллар сурап аттыр. Телефон номери бар экен. 3 объемдогу Odyssey издегендер кайрылсаңыздар болот азыркы номерге. Бир аз бамперин жасатыш керек экен артты. Чипбек экен. Так, ак түстөгү Honda Stream. Эки миң экинчи жылкы экен, 1.7 объемдо, автомат, айтылыш баасы 5200 доллар. Телефон номери бар экен. Ичин тартайын десем, бек. Бакта бир Odyssey турат. Абсолютту тарта кетели. Тоже бег экен. 2003 жылкы 2-3 объемдо экен. Телефон номери
Barakayın uşuğa çala veresizdir. Onun canında daha bir kara tüstögü hadisey turat. Так, 2003-cü жылкы 2-3 объёмда 2WD родная краска $5,300 дейт. Кышка даяр дейт. Так, 2003-cü жылкы абсолют объёмы 2-3. Айтылыш баасы $6,450. Телефон номери бар экен. Жанында кара турат. Газ бар экен, газ бензин экен. Бүт бары өзүнүкү дейт, без вложений. Любая диагностика койуп тур. 2003 жылкы 3 объём экен. $7,700 сурап аттыр. Номер телефону бар экен, үстүндө люгу бар экен. Так. Низкопрофильный диск экен. Дискалар көрүнүшү жакшы экен.